Уялчак. Сурайын, сурайын деп, анан оозун кыймылдатып, кыймылдатып, баардыгы күлүп берсе, эмне кылат деп сурап атат. Экинчиси текебер адам. Билем, мен чоң адам, чоң болгон. Ошо мен билген тил айтып атпайбы. Ошол да туурабы деп эле айтат, бул эки адам илим ала албайт да. Ошондуктан уялгын, сен мусулман болуп туруп, Куран окуганды билбегенден уялгын. Уялгын, ушул убакка чейин келип туруп ибадат кылбагандан уялгын да. Акыйкатты сурагандан так бир уял. Текеберлик. Кагазга жазып койсоңуз жакшы болот. Сизди сүйлөтүп талкандатпай, жаза аласызбы? Жаза аласызбы? Кагазга жазгандан эми мен калсам, жаза берем мен, айтып турам. WhatsApp номерин эсине. Кол көтөргөн адам. Кагаз, ручка бар артта, кагаз, ручка, кагаз жазса, а кол көтөргөндө алаң болуп кетет да, убактылар улам болуп кетпей, ошол кагаз болсо, сәл тартип менен келет да. Кагазга жетпегенде, WhatsApp менен жаза берсеңер, WhatsAppтан чыгат. Машалла, биздин алгачкы сурообуз келип түштү. Орчундуу суроону бериптир. Машалла. Орозо кармаган адам жуунса болобу ооз убакытта дейт. Ооба, жуунса болот. Ооз бекутуп учурда жуунса болот. Жуунганда кадимкидей терилеп жуунушу мүмкүн. Кирдеп кетип тазаланып жуунушу мүмкүн. Жок, жунуп болуп калып, ошондон тазаланып гусул алса деле мүмкүн болот. Албетте, урматтуу тууган, жуунганда не кылат, ошол сууду ичип албай турган, мурдуга, оозуга кирип кетпей турган этият кылып жуунса болот. Бизде душ кылса деген сөз го, эң жакшы вариант ошол, эч ким каршы эмес, душ кылып жуунуп чыга бересиз. Ооба, инсан орозо кармады, жаттыңыз, түшүркөп койдуңуз, карасаңыз, шатак болуп калыптыр. Турасыз, оозуңузду чайкайсыз, кайра тилиңиз менен түкүрүп, мурдуңузду, мээңизди ачыштырбай эле жөн эле тартасыз, гаргара кылбайсыз. Түшүнүктүүбү? Оозду чайкатып, калганын жутуп албайсыз. Оозду чайкагандан кийин тилиңиз менен кайра оозуңуздун ичиндеги сууду түкүрүп турасыздан, бүтүндөй денеңизди жууп аласыз, болду. Өтө сонун, Аллах азыр бизге гана берген, пайгамбарыбыздын үммөтүгө гана берген. Рамазан айында орозо кармаштык, таң аткандан күн батканга чейин жеген ичкенден, шарият ишиге баргандан тыйылуу. Мурдагы Бани Исраилдин коомунда түнү дагы болбойт эле. Сиздики азыр күн баттыбы, болду, оозду ачып алып туруп үйлөнгөнсүзбү, тике көтөрсөңүз боло берет таң атканча. Убакыт келгенден кийин кайра эмне кыласыз? Жуунуп алып туруп, оозду жабып кете бересиз. Эми көтөргөндө ар нерсени көтөрөт да, туурабы? Таягыңызды көтөрсөңүз болот, башка нерсени көтөрсөңүз болот. Ооба, мына ошондой жуунсаңыз болот, эч кандай проблема эмес. Эмне дейт? Карыздар адам садака, зекет берсе болобу дейт. Зекет байларга фарз. Сиз карызыңызды төлөгөндөн кийин, азыркы эсеп боюнча карызыңызды полный бергенден кийин 400 000 сом акчаңыз калган болсо, болду, зекат фарыз. 40ка бөлөсүз дагы, 400 миңден бир бөлүгүн бересиз. Карыздарсыз, карызды төлөгөндөн кийин сизде акчаңыз дагы канча калды? 400 миңден ашыкпы? Зекат фарыз. Карызды төлөгөндөн кийин, урматтуу тууган, 200-300 миң акчаңыз калдыбы? Анда сизге зекат фарыз эмес, садаканы бере бересиз. Садака адам тандабайт. А жок, карызыңызды төлөй албай жүрөсүз, биякта акчаңыз жок, анда закат сизге фарыз эмес. Карызыңызды өзү кутула албай жүрөсүз, биякта куюлуп калган, ар кимден качып, телефонуңузду өчүрүп, мындай номер жок деген кылып коюп атасыз, анда сизге зекат фарыз эмес, бербейсиз. Бирок садаканы берсеңиз болот, 1 сом, 2 сом, баледен кутулуп, эртерээк карыздан кутулуш үчүн гана. Биякта карызыңыз кууп жүрөт, өзүнчө эле деле ойбодо бербеңиз да, садака барып, мынага чай ичип коеюн депчи, тезирээк карыздан кутулуңуз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эң корккону карыз болгон. Дамла, ассаламу алейкум. Бир эки эми ошондой жазабыз, менен жазабыз. Бир эки бересе бар эле, 5000ден номерлери өчүп кетти, кандай болот деп? Кутулбайсыз. Сиз номер өчүп кеткен болсо элечи, ошонун туугандары бар, достору бар, айылдаштары бар, карыздан кутуласыз. Аллах менен пенденин ортосундагы акы бар, пенде менен пенденин ортосундагы акы бар. Алла менен пенденин ортосундагы акы — намаз окушлук, орозо кармаштык, бул Алла менен пенденин ортосундагы карыз. Пенде менен пенденин ортосундагы карызы ушул албаса береси. Ал пенде өзү кечирмейинче, Аллах да кечирбейт. Бүгүн кадыр түндө кечире берсе болобу деп бердиңиз да суроо, жок, болбойт, урматтуу. Ассаламу алейкум. Кочкорлорду, койлорду качыруу үчүн акчага арендага берип пайдаланса болобу? Болбойт, болбойт. Анын суун сатып ала албайсыз сиз, түшүнүктүүбү? Буканы деле койсо болбойт, айгырды деле койсо болбойт, шариятта уруксат жок буга. Я Рабби, үлүш жерде бирөөдөн сатып алып, бир жылга эксе болобу? Бирөө болот дейт, бирөө болбойт дейт. Эч кандай маселе жок, боло берет, урматтуу тууган. Анан ошонун үшүрүгө келгенде, ошондо анан сөздөр бар да. Үшүрү бербейсиң, ишурун, үшүрү деген 1/10. Эгер үлүш жер бирөөдүкүн сатып алып, аренда төлөп, сууларын сатып алып кылып алсаң, анда 1/20 бересиң деген сөздөр бар. А жөнөкөй эле үлүш жерди сатып алып туруп иштете бериңиз, урматтуу тууган, сиз дыйканчысыз да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Мадинага көчүп баргандан кийин, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабаларга бейиш туурасында айтып берип атат. Бейишке киргенден кийин адам баласы көз көрбөгөн, кулак укпаган, ойго келбеген баардыгы нерсе болот. Инсан эмнени гана кааласа болот. Анан ошондой учурда бир адам келип, Аллах тааладан сурайт дейт: «Я Алла, мага уруксат бериңиз, эмне кылайын, мен дыйканчылык кылайын», — дейт экен да. Бейиш, каалаганыңды кыла бер деп уруксат берсе, анан бир эмегесиз жерге дыйканчылык деп, түшүмдү үйүп салып, адамдарга таркатат экен десе, Абу Хурайра карап туруп айтат: «Э, Алланын элчиси, анан ошол киши мадиналык болсо керек, а?» — дейт. Пайгамбарыбыз: «Эмнеге?» — десе, «Биз Меккеде дыйканчылык кылбайбыз го, мадиналыктар гана дыйканчылык кылат экен» деген да. Ошо сиздердин ишиңиздер бол, дыйканчылыкты кыла бересиз, эч кандай маселе жок. Устаз, бойдоктор намаз окуган, жоолук салынган, медресе көргөн кызга гана үйлөнсөм деп жүрүшөт, бирок андай кыздар таңкыс болуп жаткандай. Суроо: жоолук, намазы жок кыздарга болсо деле үйлөнө берсе болобу? Албетте, ал кыз тием десе болот, эмне үчүн болбош керек? Сен өзүң кандай болсоң, ошондой да аласың да. Мага деле көп келет да, үйлөнөйүн дедим де, нормальный кыз чыкпай атат. Э, кимди, өзүң кандайсың? Өзүңдү карабай эле, анан сен жоолукчан кызды акат эле тапкан экенсиң, урматтуу тууган. Акыйкатта тансак, бул деген таңкыс, чын эле ыймандуу кыздар таңкыс. Ошондуктан Алла Курани Каримде айткан: «Аттайибату литтайибина ваттайибуна литтайибат». Таза эркектер таза аялдар үчүн, таза аялдар таза эркектер үчүн. Аль-хабисату лил-хабисина вал-хабисуна лил-хабисат. Бузук эркектер бузук аялдар үчүн, бузук аялдар бузук эркектер үчүн. Жаштар, бойдоктор, өзүңдү алдаба, мен азыр ойноп ойноп алайын, алганда четкий кызды алып алам депчи. Сага тие турганда ошентип атат. Мен азыр ойноп ойноп алайын, ал тийгенде четкий жигитке тийип алат. Ошондон жалпы кыргыздын сөзү бар. Экөө баш кошкондо эмне дейт? «Издешпей табыштыңар, эми бактылуу болгула», — дейт. Ошон үчүн азыртан сен тазалан дагы, дуба кылсаң, албетте, көздүн мончак жеринде калбайт, урматтуу тууган, сөзсүз берет. Албетте, таппасаң, айла жок, ошону аласың дагы, анан муну намаз окууга сал, дабатка алып чык. Үйлөнүшүң эле болду эми деп эле жок, урматтуу тууган, дабатка алып чык. Азыр үйлөнгөндөр бар. «Мен башкарам», баласы, сен башкарасың, сен өзүңдү дагы башкара албайсың, сен катыңды, өлкөсү башкара албайсың. Аны динге салып, дин менен башкара, урматтуу тууган, өзүңчө башкара албайсың. Оны уруп, талак берип, өлкөсө коркута албайсың. Бир талак бердим, үчөөнү тең сурайт, бер, үчөөнү тең деп. Бергенден кийин анан эки колуң мурдуңа тыгасың, анан бер десе берип коет. Муну ачуу менин оюмда жок эле, оюн кызыктырбайт. Мунун чыны дагы чын, тамашасы дагы чын да. Ошондуктан баардыгыбыз эмне кылабыз? Таза болуп, тазага үйлөнгөн аракетин кылабыз. Менде тез тез сийиш, простатит бар, беш маал намаз окуганга кыйналамын. Таарат алганда туалетный бумага менен таарат алсам болобу, эмне кылыш керек дейт. Сиз дарыланыңыз, сиз дарыланыңыз. Албетте, жашыңыз өтүп, сальниктер карабай калган болсо, урматтуу тууган, анда эмне кыласыз? Сиздики үзүр болот. Албетте, дааратты аласыз дагы, намазды окуй бересиз. Азыр куптанга таарат алдыңызбы, болду, ушуну менен бакымдатка чейин окуй бересиз. Жакшы памперс кийип алың, макулбу? Жакшы бир нерсени коюп алыңыз, шымды өтүп кетпей турган кылыпчы. Анан бумаганын өзү менен кантип даарат аласыз э? Аны менен даарат албай, кадимкидей эле сууга даарат аласыз. Дарыланыңыз. Анан неме кылам, черный тмин, кара зира бар го, ошону менен массаж кылың, ошол жака сүртүң, толук сүртө бериң, ичин дагы сүртө бериңиз. Иншалла, Алла шифа берет. Ассаламу алейкум, устаз. Кадыр түн кечесинде намаз окулбайт дейт го, туурабы же жокпу дейт. Анан эмне кылат? Анан мени карап отурат. Намаз окуйт да э, Кадыр түн кечесинде окулат да. Ошондо намаз окуйсуз, зикир тартасыз, дуба кыласыз, баян угасыз, баян айтасыз. Негизинен, урматтуу тууган, Кадыр түнү бул ар бир мусулман үй бүлөсү менен тосуш керек да. Азыр эми үй бүлө менен тос десе, баласы тосот, үйдө отуруп урушуп кетет. Бул Кадыр түн деп урушуп кетет деп коркобуз дагы, анан мачитке топтойбуз да. Бул шарият боюнча болсо, баардыгы үй бүлөсүндө аялы менен отуруп, сен дуба кыл, аялың амин деп турсун, аялың амин дуба кылсын, сен амин деп тургун, урматтуу. Ошентип үй бүлө менен боло турган да. Бирок баардыгыбыз мусулманмын дегенибиз менен антип тоса албайбыз. Үйдө тос десе, урушуп кетет, уктап калат мынтип, анан мачитке чакырабыз, урматтуу тууган. Кадыр түндө намаз окубаса, качан анан окуйт? Окусун, урматтуу тууган. Айыл банкта 6 проценттен пайызга акча берет экен, алса болобу же проценти 0, проценти канча болсо алса болот деп. Проценти канча болсо алат. Проценти 0,00001 болсо дагы алсаңыз, арам болот. Түшүндүңүзбү? -1 болсо дагы арам болот. Процент баардыгы арам, түшүндүңүзбү? Анан банктар бергенге чейин эле чай, кофе деп турат да, берип алгандан кийин кекиртегин жұлуп алат. Сен жетимсиңби, көчөдө каласыңбы, кызыктырбайт. Ошондуктан, урматтуу туугандар, арам деди, арам. Анан зарыл болуп каласың, ооба, зарыл, кыйналып атасың, эч ким бербейт экен. Сен ишеничтүү болсоң, бергенге баардыгы даяр, түшүндүңбү? Бүгүн байлар карыз бергенге даяр, бирок алган адамдар убагында бербейт, ошон үчүн кой дейт да. Керек болсо, ушундай макал пайда болуп калды: «Колуң менен берип, бутуң менен ал» дегенчи. Сен 6%, эй, айланып кетейин, байыганды эле ойлой бербей, кедей болуп калыштагы ойло, кедей болуп калыштагы ойло э. Эртең үйүңө алдырып койсоң, көчөдө калсаң, эмне болот анда? Ошондуктан мындай нерседен алыс болуңуз. Бүгүн бизге окшогон илимдүү устаздарыбыз айта берип, айта берип, процент албай калды дагы, банктар дагы элди алдаганга өтүп алды. Мурабаха жолу менен, музараба жолу менен барып, чын акыйкатын сурасаң, ал деле процент. Эптеп ушу сени байлап алыш керек да. Ол кофесин берип, чайын берип, мурабаха деп, музараба деп. Андан алыс болуу. Бүгүн, алхамдулилля, ушунча адамдарды билем, беришен, бергенге даяр, бирок алгандар убагында бербейт экен да. Эй, айланып кетейин, карызыңды бер, төлө. Бирок ортого салды, мен адам кылыпчы, ошол неме кылат. Алып бересизби, сиздин айтканыңызды кылат деди. Мен дагы макул деп ортого түшүп алыптым да. Барып карыз экенсиң, берип койсоң, энең сени жөнөттү го, чирип атат го дейт. Ошо мага 1000 сомго муктаж, чирип атабы, парылдап атабы, сага бердиби, төлө сен. Оны чирип атканын эмне кыласың сен? Сен алгандан кийин беришиң керек, урматтуу тууган. Ал сураганга укуктуу. Устаз мечитте ооз ачса болбойт деп уктум. Ошол нерсеге сиздин оюңуз кандай? Андан кийин ыйманды кантип күчөтсө болот? Ыйманды ыйман сөзүнү көп сүйлөө менен, уккан нерсеңизге амал кылуу менен күчөтсөңүз болот. Макул, ыйман сөзүн көп айтыңыз, Аллах Тааланын улуктугун айта бериң, айта бериң, жеткире бериң. Сиз эмнени уктуңуз, ошого амал кыла бериңиз, анан ыйманыңыз күчөйө берет. Ооба, периштелердин ыйманы бир эле деңгээлде турат, көтөрүлбөйт дагы, түшпөйт дагы. Пайгамбарлардын ыйманы күндөн күнгө көтөрүлүп түшкөн, себеби вахий келе берген да. Сиз менен биздин ыйманыбыз толкун. Кадыр түнгө келдиң, бүгүн уктуң, өзүнчө мындай көтөрүлдү, эртең барып катыныңдын сөзүн уксаң, шалпый эле түшүп калат да. Ушундай, макул, көтөрүлүп турат. Амал кылдың, жакшы сөздөрдү уктуң, көтөрүлдү, укпай койдуңбу, түшө берет, урматтуу. Анан ооба, мечиттин мына жерде негизинен ооз ачканга албетте жек көрүлгөн, карахият, урматтуу тууган. Качанда этикафты ниет кылмайынча. Азыр эми ооз ачкандар болуп атат дагы, келген адамдарга өзү айтылып турса деги эле, мокун мусулман өзү билсе, түшүнсө. Навайту ан иътикафа суннати ма думту фил масжид. Мечитте болгон убактынчалык мен сүннөт этикафты ниет кылдым деп кирсе боло берет, урматтуу тууган. Азыр бул деген сөз кечээ өзбек туугандардын баяны угулуп кетти да, ошону айтып алып, анан жар салып атат. Өзүңүз эле такыба болбойчу. Макул, бергенде жей бериңиз дагы, урматтуу тууган. Албетте, анан жакта өзүнчө бар боло турган болсо, өтө жакшы. Жок боло турган болсо, этикафты ниет кылып келип, оозду ачасыз дагы, ибадатты кыла бересиз.